Майкука сырный филе бышырдым, жана күрүч бышырдым. Бир эле мезгилде майкука 2 түрлүү тамак жасасак болот. Керек болсо 3 түрдүү тамак дагы жасасак болот. Мисалга мен азыр ушул филени бышырдым. Анын астында күрүч бар. Күрүчүбүз болсо эзилбей, аябай сонун болуп бышкан. Бул кармагыч атайын ушинтип илип бул жери менен күрүчтү алабыз. 250 грамм күрүч ушундай көп болуп быш берет. Эзилбей, тузу дагы жакшы. Даамы болсо өтө сонун. Жөнөкөй күрүч менен казанга бышырылган. Бул майкука бышырылган күрүчтүн айырмасы өтө чоң. Ал эми филе дагы сочный болуп, укроп, сыр, помидор менен тим эле даамы дагы укмуш болгон. Баарыңыздарга мен сунуштаймын. Майкук ала электер мага жазсаңыздар, мен сиздерге WhatsApp'тан маалымат берем. Акчасынан качып жүрө бербей алыңыздар. Телефондор ар бир үйдө колдонулгандай, бул дагы ар бир үйдө келечекте колдонулат. Азыркы учурда өтө көп адамдар колдонуп жаткан учуру. Баарыңыздарга сунуш кыламын. Бул ден соолукка өтө пайдалуу. Майкукка жасалган тамактар ден соолукка өтө пайдалуу. Майкукта продукция дагы экономный болот. Андан кийин бул майкукка бышырылган тамактар бизге пайда берет. Себеби бул жерде өтө катуу куурулбайт, өтө аз дагы куурулбайт. Бардыгы автоматташтырылган. Бул ушундай кухонный робот.